Өзүм билем, өтүгүмдү төргө илем дегенден турбайт өзүн жакшы көрүү. Мен өзүмдү жакшы көрөм, сүйөм. Өзүмө пайдалуу нерселерди жейм. Ден соолугума карайм. Куйрук жейм, койдун этин, каймак, май, сары май жейм. Бүгүнкү күнү мен силерге чучукту канча жешти көргүзүп берем. Мынакей, кол алдымдагы чучук. Мындай кылып туруп, карагылачы кандай. Кесем. Менин дозам үч кесим. Нан менен жесе да болот, бирок мен муну эт менен жейм. Эртең мененкисин турганда боордун кыйналып иштебей турган, өт иштебей турган, эртең мененкисин турганда ар дайым жеп тургула. Өтүңөрдүн иштеши үчүн. Мынакей, мындай үч кесим менин дозам. Мага теңелип оор болуп кетпесин, туугандар. Экиден баштасаңар, бирден баштасаңар болот. Албетте, будан көп жегендер да бар. Аха, мунун акчасы көп да, дырдыйып отуруп жей берет дегендер. Силер ичкен кола, энергетик жана торт мортуңарга 10 эсенден көп кетет. Жана ден соолугуңарга 100 эсе көп кетет. Ошону эсепке алгыла. Чучук жегиле. Сонун, керемет. Дагы баса мен могундай жылкынын шорпосун ичем. Жылкынын шорпосу зыян дегендер, өзүңөр зыянсыңар. Бизде Таласта өзгөчө түштүктөр, о, болбойт, өзгөчө төрөгөн аялдар, нарындыктар анда кырылып калбайт беле? Нарындыктардын ден соолуктору кандай? Андыктан мен ичем, бул пайда деп, пайда болот. Зыян десеңер, зыян болуп ичиңер өтүп кетет. Шорподон да ичип тургула. Жылкынын эти өзүнчө бир керемет. Шорпосу дагы денеге жакшы. Эт этке, шорпо бетке дегендей. Сонун. Ассалам алейкум.